Ayaldardın el aralık mayramı 8 mart. Bugün alardın maktaşıbız kerek, danktaşıbız kerek, jarasa alışıbız kerek. Alardın jakşı jagın aytışıbız kerek. Tüşündüm, tüşündüm. Jaman jagın aytpaşı. Jaman jagın. Jaman jagın jok jok tagay. Jok, jok bolsun nesin aytaw? Anıktan. Kızıksın sen. Jok bolsun nesin aytaw? Tak. Anan ayaldardın jakşı jagın esептеп көрбөйлү ай. Санап көрөлчү. Ада тактап алалы, чындылар жактан да адашып отуру. Так, кандай жакшы оор? Аял деген сулуу, сулуу, мээримдүү, сүйкүмдүү. Бор керене. Ыйлак. Ыйлак эмес тагай. Жоо эме. Мен андай жаман а деген ыйлакты айткан жокмун мен. Сүйкүмдүү. А, сүйүмдүү ыйлак. Сүйүмдүү ыйлак. Чигиремет. Көзүнө мөлт мөлт эткенде тим эле кучактаган келип кетет. Ошо жакшы жагын айтып атам. Аял деген эң башкысы мына. Эне. Андан да башкысы агай, аял үйдүн куту. Очоктун ээси, дасторкондун ээси. Аял деген. Аял деген агай. Дагы. Агай, сиз деген. Көп эле жакшы жагы бар болуш керек эле, ушул эле. Сиз агай көптү көргөнсүз да. Жөнтүрчөм көптү көргөнүм мен бир деле көргөн, бир эле аял алган мен. Жок, агай, сиз түшүнбөй калдыңыз. Тескерисинче көп жашагансыз. Бизден көп мурун төрөлгөнсүз. Ооба, көп жашагам, турмушту көп көргөм, албет. Бирок аялды көп көргөн эмес. Агай, агай, кечирип коюңуздар. Убакыт болуп калды дейт. Концертти баштайлы дейт. Жүрүңүздөр. Баштайбыз, жүрүңүздөр. Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар. Кутмандуу көңүлдүү куш убак кечиңиздер менен. Баарыңыздарды айымдардын эл аралык 8 март майрамы менен куттуктайбыз. Коомдук биринчи телерадио берүү корпорациясы жана Маданият Тарых Тил телеканалында айымдар үчүн эң сонун концерт. Демек ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү ырдала турган ырлар, жакшы каалоо тилектер, анан албетте сонун музыкалык позитив бул бир гана сиздер үчүн. Ак куу жок жерде көл көрксүз, аял жок жерде эр көрксүз. Аялдын иши теңдешсиз, аялсыз чаңдуу жүрө албай, көйнөктү тыңдап бере албай. Ооба, туура. Көргүлүктү көрмөкпүз. Балдарга барктуу атабыз. Баккандан бирок качабыз. Чурканга баштык атабыз. Эмизип койчу бачым деп. Ой сооротуп койчу катын деп. Анан сол тоюп уктап жатабыз. Ооба. Туура. Сол тоюп уктап жатабыз. Жатканда дүйнө караңгы. Жараткан жыргал заманды, жашаткан чексиз адамды жакшылап барктап жүрөлү. Жалындап дагы сүйөлү. Ооба. Туура, биздерди тапкан аялды. Сиздерди тапкан аялды. Ben sağarlım gerek
Alem azır. Экинчи жана бешинчи чакырылыштардын депутаты, экс-министр, экономика илимдеринин доктору, профессор Акназарова Роза Корчубековнага сөз беребиз. Урматтуу айымдар, сиздердин барыңыздарды 8 март майрам күнү менен куттуктаймын. Дагы 8 март аялдардын укугун коргоо күнү. Мен кичине тарыха токтолуп кете турган болсом, 1976 жылы 10-до аялдардын укугун коргоо күнү деп жарыяланган. Ошондон бери 30 мамлекет ушу майрамды майрамдап келатат. Биздин мамлекетте бул майрамды дагы абдан чоң майрамдашып, ар бир майрамда аялдардын укугу кандай корголуп келатат деп отчет берилип айтылып келген. Акыркы мезгилдерде эмнегедир ушу майрамды жөн эле гүл берип, белек берип, эркектер айым катары куттуктап келатасыздар. Мен калап кетер элем. Ушу принцип 50-50 деген принцип келгенге чейин ушу аялдардын укугун дагы коргоо маселелери көтөрүлүп, сиздер тараптан, мамлекет тараптан биздин укуктарыбыз корголуп, аялдар ар дайым жылуу, ушу жаздай болуп, күлүп, жайнап, эркектер менен бирдей бардык тармактарда, саясатта болобу, экономикада болобу, социалдык тармакта болобу, деги эле үйдө эле эмес, коомдо дагы күчүн көрсөтө турган чоң-чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Мен каалап кетем ушу аялдарга. Сиздердин ар дайым маңдайыңыздар ушу жай мезгилинде жайнап турсун. Асманыбыз ар дайым таптаза, согуш болбой, ачык болуп турсун. Баарыңыздарга, үй бүлөңүздөргө бакыт талай, ынтымак жашооңуздар дайым абдан жакшынакай болсун. Айымдар бактылуу болсо, мамлекетибиз да бактылуу болот, элибиз да бактылуу болот. Балдарыбыз, жолдошторубуз, туугандарыбыз баары. Сиздер аялдар, айымдар, сиздерге жалаң жакшылык каалаймын. Бар болуңуз, бар болуңуз. Рахмат. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, дал ушундай эле каалоо тилек. Азыркы учурда 7-чи чакырылыштын депутаты Жылдыз Талайбек кызы биздин студиябызда. Саламатсызбы, майрамыңыз менен? Рахмат. Урматтуу айымдар, энелер, эже сиңдилер, баардыгыңыздарды 8 март эл аралык майрамыңыздар менен чын дилимен куттуктаймын. Бүгүнкү күндө мамлекетибиздин өнүгүүсүнө баардык тармактарда аялзаттар чоң салымды кошуп келе жатышат. Аялзат бул сүйүү, мээримдин очогун кармап турган үйдүн куту. Кымбаттуу айымдар, ойлогон ой максаттарыңыздарга жетип, бекем ден соолукта, жүрөгүңүздөрдө тынчтык, ак өрүгүңүздөрдө кут береке болсун. Баардыгыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Болчаулар болсун.
Sözü Sağındık Ömürbayevtıkı, o bunu Aksubay Atabayevtıkı, ne cönünde ballada. Atkar uçu, Kırgız Respublikası'nın el artisti Kerim Turapov. Tosu alınızlar. Yeah.
урматтуу педагогтор, бүгүнкү майрамыңар менен мен өзгөчө силерди куттуктап кетким келет. Анткени биздин билим системасына кармап турган, ошо жаштарыбызга тарбия берип аткан көптөгөн бир 70 миңден ашык биздин педагогтордун арасында 90% бул кыздар, эжелер, апалар. Ошо баарыңарга тең узун өмүр, бакыт таалай, ден соолук каалай тилем. Силер мамлекетибиздин келечегин даярдап атасыңар. Ошондуктан силерге күч-кубат, акыл насаат каалай тилем. Ар бир балага өзүңөрдүн мээримиңерди берип, ар бир баланы кыргызстандык жаранга, ушу жарандык сезимди, патриоттук сезимди, кыргыз жери кыргызга гана керектигин айтып жүрсөңөр. Баарыңар тең майрамыңар менен. Болчалар болсун. Тарыбаңыздар, урматтуу Кыргызстандын 3 миллиондон ашуун асылзаа дайымдары, мен учурдан пайдаланып, бүт асылзат, аял затын куттуктап кетким келет. Анан албетте, эне деген, аял деген жүрөгүнө ааламды батырат. Эне деген дүйнө жүзүндө сулуулукту, тынчтыкты сактоочу, жаратман, иштерман аял заты болот деген. Мына бүгүн биз ушул улуу майрамасында туруп, Шеңгиле же айткандай, бул аял заты өзүнүн бул жашоодогу көптөгөн миссияларын аткарат экен. Эне баланы өстүрүп тарбиялоо менен катар эле коомдо өзүнүн чоң вазифалары бар. Бири мугалим, бири врач дарыгер, бири тарбиячы, бири ишкер деги койчу бүтүндөй тармактын баарын аркалаган аял заты. Ошол өзүнүн үйгө келгенде баягы үч үй кожойкеси болуп тасмалына даам оокаташын дайындап, балдарын багып коомго чыкканда элге өзүнүн ошол ишмердигин жазап өзүнүн чоң жаратмандыгын көрсөткөн аял заты болот экен. Ошон үчүн мен дагы бул улуу майрамды ошол жалпы аял заты сыяктуу эле үй бүлөмүн төгөрөгүндө жакын жөрө жолдоштун ушул кашында дегендей мындай жакшылыктын баарын көз электен өткөрүп жакшы маанайда тосуп келем бул майрамды. Баарыңыздарды жалпы майрамыңыздар менен куттуктайм. Майрамыңыздар менен. Майрамыңдар.
Теле Радио Берүү корпорациясы жана Маданият Тарых Тил каналы менен биргеликте айымдардын эл аралык майрамына арналган сонун программадагы концерттик сапарыбызды алды көздөй улантабыз. Менин жанымда кыргызга аттын кашкасындай таанымал болгон кыргыздын легендалары отурат. СССРдин эл артисти, республикасындагы миңдеген сонун ырларды мыкты деңгээлде аткарган Кайыргүл Сартбаев экебиз жана ошондой эле Жылдыз Жолдошова экебиз бизде конокто. Саламатсыздарбы? Майрамыңыздар менен. Рахмат. Кымбаттуу улуу элдин урпактары, айымдар, айланайын кыздар, келиндер, апалар, баарыңыздарды келе жаткан 8 март майрам, аялдарга шарт майрам деп билгери совет орнунда биз ошентип айтчубуз. Эми майрам деген майрам экен. Майрамда жакшылыкты тилеш керек. Жакшылыкты айтыш керек. Эл журтка тынчтыкты каалайм. Достукту каалайм, ынтымакты каалайм. Эл журтубуз ынтымактуу болуп жашашса баарыгы болот. Социалдык жактан дагы, экономикасы да көтөрүлөт. Мамлекетибизди сактап калалы. Иштеш керек. Иштеш керек. Биз иштегенде иштеш керек. Эмгек менен эл көгөрөт. Эмгек кылсаң, эмгегиңди эч убакта унутпайт. Барлыгына аракет кылыш керек. Чоң рахмат айтам. Сизге рахмат айталы. Чындыгында негизи кыргыз мамлекетинен, кыргыз жеринин, кыргыздын кызынын алтын үнүн сиз даңазаладыңыз. Андыктан сизге рахмат айталы. Бүгүн сиздин майрамыңыз менен куттуктап, чын жүрөктөн бул гүл дестени сизге белек кылып тартуулайлы. Келе жаткан жаз майрамыңыз менен. Мына биздин эмендүл Кыргызстандын 30 жылдыгына арналган мына азыркы 8 март деп айткым келет. Кут болсун. Эл журтта тынчтык болсун. Дайым сага шогон жигиттер апаларды эркелетип, апаларга ушинтип 8 мартта ушундай момундай жогосуңдарды сунуп турсун. Рахмат. Майрамыңыз менен сизге. Эң сонун. Сиздин жүзүңүзгө. Рахмат. Рахмат айнана. Жылуулук келсе кубанычтабыз. Уруксат этиңиздер. Кийинки жакшы каалоо тилек болсун биздин жогорку кеңештин депутаты Жылдызкан Жолдошова экебиз биздин сыйлуу конокто. Кош келдиңиз. XXX. Рахмат. 5-чи чакырылыштын. 5-чи. Парламенттин аха депутаты. X деп айтасың. Сиз кармайсыз мындай. Анда эмесе улантабыз кийинки сонун каалоо тилек биздин жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Жылдызкан Жолдошова экебиз бүгүн бизде конокто. Урматтуу айымдар, апалар, эжелер, айрыкча жеңелер, ошону менен бирге албетте сиңдилер, кыздарыбыз. 8 март бул чынында эле өзгөчө майрам, анткени кичинекей кыздар дагы ушул майрамды билет, күтөт. 8 мартта чынында эле карасаң кыздар укмуштуудай кулпунуп бир өзгөчө маанай өздөрүн эле эмес айлана чөйрөгө аял заты тартуулайт. Мен Кайыргүл эжемин бир сөзүн улап кетсем, эжем кайрып-кайрып тынчтык болсо экен дейт. Чынында эле тынчтык бул өлкөнүн өзөгү. Эгер өлкө өнүп өссүн десек, анда тынчтык болуш керек. Көрдүк кандай гана согуштар болгон жок, ошондо аял заты өтө запкы жеп калат экен. Бирөөсү күйөөсүн жоготсо, бирөөсү баласын, бирөөсү атасын дагы толгон токой мына ушундай азап кайгыга алып келет экен да. Ошон үчүн урматтуу мекендештер, биринчиден биздин өлкөдө тынчтык болсун. Экинчиден ар бир аял заты аялдык да энелик да бакытка ээ болсо экен дейм. Албетте аялдык бакытка ээ болуш өтө оор нерсе экен. Анткени аялдык бакыт эркектердин алаканында болот экен. Албетте. Ал эми энелик бакытка ар бир аял мен ойлойм сөзсүз жетишет. Бирок энелик бакыт дененин өз колунда экен. Кандай тарбия бересиң балаңа, кандай билим бересиң, кантип ал балдарың
мамлекетке элге кызмат кылыш керек. Ошону дагы тарбия таалимди бергенинге жараша энелик бакытка ээ болот экенсиң. Албетте 8 мартты Кыргызстандын аялдары да абдан күтөт. Мен айтайын дегеним, биздин тоодо кандай гүлдөр өссө, мына ошондой гүлдөргө жараша кыргыздын мүнөзү дагы, чырайы дагы, ушунчалык эрктүүлүгү дагы, бары дагы мындай айкалышып турат да кыргыздын кыздары. Ошол тоодо өскөн гүлдөрдөй бири-бирине окшобойт, бирок барын чогултуп келсең мүнөзү окшош. Кайраттуу, жароокер, боорукер, албетте кыргыздын учун улап келаткан биздин кыздар ама болсун, э кайрылуу же. Ошон үчүн дагы бир жолу урматтуу апалар, дегиле аялзаты, мен сиздерди чын дилимден 8 март майрамыңыздар менен куттуктайм. Атам, мен атам. Жо, атаңсыз. Мына уккан да билип атам аны.
Ата кандай сонун, сизде мына ушундай сонун костюм ушундай чекчи бүтүктөп байбичеңиз, апабыз чеңекебиз кандай сонун. Вот мына ушунча жыл жашадыңыздар, ошо урматына бир жылкы союп бир сонун той бербейли. Эмне той, эмне той? Сиздин жашаганыңыздарга 50 жылдын жүзү болот бай. Анан ошого байбичеңиз өкөңүздө сонун кылып эс алдырсак деген ниетибиз бар да. Ойум жылкыда эмне күнү, жылкыда эмне күнү? Андан көрө ошо байбиче менен тааныштырган сайракан деген бар болчу, ошону союш керек. Анын үстүнө азыр жылкы сойгонго болбойт, укасы болбойт, ыштанып турду бала. Жаман болосуңар. Анда мында кылалы. Анда ошол байбичениңиздин урматына сонун бир гүлдесте ыр сунайлы. Жалпы апалардын урматына. Албетте, республикабыздын эл артисти Алтынбек Сапаралиев байбичеме. Мекендештер, жаркырап жаз келди. Бардыгыбыз күтүп аткан жаз менен кошо эл аралык аялдардын майрамы келди 8 март. Эми биз бул майрамдын артында турган кичине эле бир сөздү айтып кетейин. Бул майрамды майрамдаш үчүн бүт дүйнө жүзүнө көп кыймылдар болгон. Бизден мурдакы кылымда, бизден эки кылымдын адамы болуп атпайбызбы? Кийин айтылуу Американын аялдары, биздин чоң апалар сандыгын алаткан
көйкөлгөн көйнөктөрүн кийип, чачыктуу жолуктарын салып, майрамдай шайлоого барып жүргөндө Американын аялдары шайлоого барчу эмес. Аларга тең укуктуулук эркектер менен бирге шайлоо 1960-жылдары гана киргизилген мыйзам боюнча. Анан кийин азыр Америка болсо бизге сабак бергиси келет. Биздин кыргыз элинде болсо кыздардын орду ар дайым түрдүү болчу. Аялдарды бийик тутуп, өздөрүнөн кем тутчу эмес биздин жигиттер. Эми мисал катары тарыхтагы бизге белгилүү, бизге сабак болгон, из калтырган айымдардын аттарын атап койсок, бүгүнкү күндө жарашат болуш керек. Датка айым деп ырдайсыңар сиздер, күмөндөр. Ал ырды болсо ырдын төрүндө Курманжан датка турат. Жигиттердин артында жөн эле жүрбөй, эгерде жигиттердин алдынан келбей калган иштер болсо, унчукпастан барып өздөрүнүн аракеттери менен аларды колдоп коюшчу, жүлөп. Сайкал биздин кыз сайкалыбыз эмне жөнүндө кеп айтып атат. Анан кийин өткөн доордо социалисттик эмгектин баатырларын атасак болот. Шупоков барып майданда башын Москванын алдында 28 панфиловчулар менен башын ошол жерге ийип мекенди коргосо, анын жубайы Керимбибі Шопокова, Кайназарова өкө, Кызылча талааларынан баатыр бол, бир үйдөн эки баатыр чыккандар болгон. Эми алардын жолун улап, андан кийинки баатырларды, баатыр болгон кыздарды мен атабай эле коёюн. Азыркы доорду биздин калың кыргыз элинин теңинен көбү айымдарга таандык саны боюнча. Анан ошол калың элдин арасында түрдө отурган байыче апаларды, өзүмө тең туш айымдарды, бийкеч кыздарды бардыгын 8 март майрамы менен куттуктап, ар бир үйгө жылуу маанай алып келген айымдар бар болсун дейм. Айымдардын кабак кашынан ар бир үйдөгү болгон аварай деп коеюн, климат. Ошон үчүн маанайыңар жарык болуп, ар дайым ошол үйгө кыргыздын үйүнүн эшиги эч качан жабылчу эмес. Жолочу өтүп баратып боз үйгө баш бакканда кел деп төргө өткөрүп, өзү болобу же бөтөн болобу ар дайым төргө отургузуп, жок дегенде бир чыны чай сунуп, эгерде жолоочу белгисиз болсо дагы кимсиң деп сурабастан төргө өткөрүп, аларды сыйлап, кыргыздын урматсыйын көрсөткөн ошол айымдар болчу. Ошол биздин ата бабабыздан калган салттардын баардын өнүктүрүү тууралуу бүгүнкү аракеттердин баарды биздин мамлекетте колдонуп атат. Ошолордун бири бүгүнкү майрам болуш керек. Кыздарды сыйлап майрамды бизге арнап атканыңар. Бардык айымдарга мен кааларым чың ден соолук болсун биринчи ирет. Бала бакыра менен аман эсен болуп, эч качан биздин жергебизде согуш болбосун. Бир дагы эненин көз жашы ошол эстеликти карап жерге тамбасын. Кубанычтын гана көз жашы болуп, бала бакырабыз менен жергебизде тынчтыкта Кыргызстандын гүлдөшүнө ар бирибиз өзүбүздүн ордубуздан иштеп атабызбы, оор жумушта, жеңил жумушта дебей баардыгын жапа тырмак колдоого алып, гүлдөшүндө баардыгыбыз багыт алалы дагы ынтымактуу бололу. Ырыстуу элдин ынтымагы биз үчүн абдан зарыл болуп атат. Баардыгыңарды бүгүнкү майрам менен куттуктап, ошол тынчтык эгемендүүлүгүбүздү бекемдеген, тынчтыкты бекемдеген аракеттер менен баардыгыбыз ураланып аман бололу. Жергебизде тынчтык болуп, элибиз түгөл болуп, эч качан жамандык көрбөсүн элим. Тилегим ошол. Рахмат сизге. Кыргызда улуу сөз бар: өлбөгөн кулга жаз келди деп. Анткени ар бир жазды күтүү бул дагы бакыт, бул тирүүлүктүн чоң мыйзамы, тирүүлүктүн чоң жеңиши. Ошондуктан бүтүндөй мекендештерди жазы менен куттуктайма дегенде. Анан эми аял заты үйдүн куту. Азыркы мезгилде бир өкүнүчтүү нерсе,
көп аялдар өз миграцияда жүрөт. Атайын статистика боюнча 300 миң өспүрүм балас энесиз өсүп атат. Мен каалай тилем ошо. Үйдүн куту катары ошол энелерибиз кайрылып келген күн болсун. Өлкөбүз өнүгүп ошо мигранттарды кайтарып, ар бир бала эненин койнунда чоңойсун деген тилекти айтмакчымын. Ошондуктан ар бир үйдө аял заты болсун, ар бир үйдүн куту кетпесин, ар бир бала энесинин койнунда чоңойсун. Ушул тилекти мен бүтүндөй мекендештериме тилегим келет. Айтканыңыз келсин. Чоң рахмат. Майрам Асар менен. Бир кол менен аламды, бир кол менен бешик терметкен таманасты бейиштер болгон. Ар дайым жүзүндө жылмаюу, жүрөгүндө жылуулук сөзсүз түрдө бул эне эмеспи? Андыктан биздин сыйлуу конокторубуз коомдук ишмер Дамир Асанова экебиз. Жана Кыргызстанга белгилүү кыргыз эл артисти легендарлуу Кызбурак ансамблин негиздеген биздин маданиятка чоң-чоң салымдарын кошкон Gülşahir Sadıbakasova Ejekev Üstahı bizdin meymanda. Hoş geldiniz. Rahmat. Mayramınızlar menen. Muna oşentip bir jıldı artka taştap kayralan bizdin mayramga jakındap kelgenibizge biz ayal zatı toluk bakt olup sezip turabız özübizde. Bul jaşoodo dünyanın teñinen göğünü tüzgön ayal zatının bul mayramı биздин менчик майрамыбыз болгондуктан биз чыдамсыздык менен күтүп, чыдамсыздык менен ушул майрамды өткөрүүнү самап, анан ушул майрамды эң жогорку деңгээлде өткөрүп келе жатканыбыз. Бул биздин аял затыбызга болгон жалпы кыргыз элинин урматы, сыйы, даңазасы деп ойлоймун. Рахмат. Анан ушул учурдан пайдаланып, жалпы биздин айымдарды, аялдарыбызды
girip келе жаткан 8-ci март аялдардын эл аралык майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Дүйнөдөгү эң жакшы нерселердин баарын каалоо менен ар дайым коомдун алдыңкы күчү болуп, балдарыбызды тарбиялаган мыкты эне болуп, колумтонун отун өчүрбөй, жашоонун шамын өчүрбөй, ар дайым алдыңкы катарда жүрүшүнө ал эми кыргыз элибиздин эң мыкты элибизди журтубузду алдыга сүйрөгөн мыкты инсан катары аялдарыбыз ар дайым бар болсун, аман болсун, эсен болсун деп айтып кетет элем. Баракелде, рахмат айталы. Биз да тилектеш, жанды менен уруксат этсеңиздер, кийинки куттуктоо сөздү биздин коомдук ишмер, эң катынакай, ар дайым жылмайып жүргөн Дамира Асанова экебиз кош келдиңиз. Кымбаттуу кыргыз элибиздин аялзаттары, келе жаткан ушу 8-ci март майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап кетким келет. Бул шайыр жен жанында отурганына байланыштуу мен ушул өзгөчө, ушул кары десем кары да эмес, ушу улгайып калган апаларыбыз, шайыр апалар болуп, ушу жерде ушундай активдүү катышып жүрүшкөн шайыр апаларды өзгөчө куттуктап кетким келет. Үйдө отурбастан ушул коомдук ишмер болушуп, баардык жерге жер жүзүн кыдырышып, балдарынын баарын багып коюп, чоңойтуп коюшуп, өзүлөрүн дагы ушунчалык өзүн дүйнө жүзүнө таанытып жүрүшкөн апаларга таазим кыламын, куттуктаймын. Баардык аялзаттар бактылуу болушсун, өмүрлөрү узун болсун, согушту көрбөй, тынчтыкта жашайлы. Айтканыңар келсин. Баракелде, мына ушул биздин сүйүктүү эжекелерибизди, сүйүктүү апаларыбыз. Ар дайым ушундай татынакай сулуу бойдон жүрүңүздөр. Аял затына татыган бардык бакытка ээ болуңуздар. Бүгүнкү сулуулугуңуздарга көрк кошуп, коомдук биринчи канал жана биздин маданият тарых тил каналынын атынан ушул гүлдү сиздерге чын жүрөктөн гүл десте катары кабыл алыңыздар. Aşıp geçigi geçiksen dağı gelgenin kanday zor bakı gel deske getken caştı kagaldım suyu gögaldım aşkını güçlü dairadan özündü büdü özünü arna esinle canım, esinle
Мастарбы, урматту кыргызстандыктар, албетте бүгүнкү күнү аял затына биз көңүл бурабыз. Албетте эми бул киши өкүнүчтүү болуп атат, жылда бир эле. Ошо жылда 365 күн 8 март болуш керек негизичи. Ошондуктан уруксат этип коюңуздар, урматтуу апалар, эжелер, айымдар, карындаштар, баарыңыздарды ушул сиздердин 8 март эл аралык күнү менен куттуктайм. Чын жүрөгүмдөн, чын денсолук сиздерге. Узун өмүр, үй-бүлөлүк бакыт, аялдык бакыт. Ал эми жакшы сөз бар го, аял жакшы, эр жакшы. Биз эркектер калыпта эле. Төштүр эле кыйын боло беребиз. Артыбызда ким турат? Унутуп калабыз да, э? Мына ошону унутпаш керек, урматтуу эркектер, жаман көрбөңүздөр. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, майрамыңыздар кут болсун. Урматтуу кыргызстандыктар, балдарым, айланайындар. Биринчиден элибизге, журтубузга таңчылык болсун. Аман эсен болгула, өмүрүңөр усун болсун айланайындар. Апаларыңарды сыйлап, эжелериңерди, карындаш кыздарыңарды сыйлап ушу жерге алып келип атасыңар. Мен дагы ушу күмөндөрүмдүн бөбөктөрү, карындаштарынын баары таланты болгон үчүн ушул жерге алып келип атат да мени майрамдатып. Майрамыңар кут болсун. Тынчылык болсун, өркүңөр өсө берсин, талантыңар ташкындай берсин айланайындар. Менде 80-90 чыгып 100 ашкыла, бактылуу болгула, менин жашыма баргыла айланайын. Ушул батамы берейин деп отурам эртеден бери. Амин. Чоң рахмат. Аял заты бул жашоонун булагы, аял заты үй бүлөнүн дубалы, келбетине эч бир тоскоол боло албас. 56, 80, 90 убагы. Бир колу менен дүйнөнү, бир колу менен бешикти терметкен апаларыбызды жаз майрамы менен кызуу куттуктайм. Ар дайым бактыга бөлөнүп, мээримдүү эне, сүйүктүү жар болуп жүрө бериңиздер. Дагы бир жолу силерди майрамыңыздар менен. Алатоонун ак эле чекчен апалары, кыргызымдын кыздары, сүймөнчүктүү, сулуу, сүйкүмдүү биздин сулуу сиңдилер, сиздерди жараткандын келген жаз майрамы менен сиздерди чын жүрөктөн куттуктаймын. Жараткарым сиздерге ден соолук берсин, узун өмүр бактаалай берсин. Элибиз, жерибиз, кыргыз элибиз аман эсен болуп, Кудайымдын көзү түз болуп, Кудайым бизге ден соолук, узун өмүр, бакыт таалай, ишибизге ийгилик берсин. Элибиз, журтубуз тынч болсун. Эл жүрчү эл ичинде кымчындык бололу. Дагы бир жолу кыргыз элимдин, кыргыз кыздарынын, кыргыз апаларынын, баардык айымдардын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Thank you.
Алеме, кийинки биздин сыйлуу конокторубуз. Караңыздарчы, биздин дал ушул сиздер келип студиябыз көркө бөлөнүп бүгүн нурданып отурабыз. Тагыраак айтканда, ички иштер министрлигинин отличниги, күзөт кызматынын мыкты кызматкери, милициянын полковниги, учурдагы ардагер биздин Зайнап Курманкожоева жекебиз келип отурат. Кош келдиңиз дейли. Жана болсо биздин Бишкек башкы архитектурасынын мамлекеттик мекемесинде Свердлов районунун башкы адиси Токтобүбү Жүндүбаева жекебиз келип отурат. Кош келдиңиз. Жана Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын медицина кызматынын полковниги, учурдагы ардагер, саламаттыкты сактоонун ардактуу кызматкери, биздин сүйүктүү сыйлоо жекебиз Жедигерова Гүлбахар Орунбаевна жекебиз келип отурат. Кош келдиңиздер. Сиздердин жылмайган жүзүңүздөрдү көрүү биз үчүн бакыт. Анткени энелер бар ар дайым үйдө береке бар дейт. Энелер бар жүрөктө жылуулук бар. Андыктан уруксат этсеңиздер, бусмулда дегенде сиздердин каалоо тилектерди баштап берели. Келесиз экен. Кыздарды айтып коёт. Аял эне дейт, аял жер, аял тендешсиз асыл жан дейт. Ошондуктан ар бир аялдаргачы ушу 8 март майрам менен куттуктап кетким келет. Алардын ар бирөөнө uzun ömür, din soğuk. Her bir übülede açık asman bolsun. Eş kaçan soğuş bol bolsun. Daimalar şu baldardın tegereginde otur, öyle uşul. Intimakta buluşsun. Ne berili orsun, işilip. Jakşılıktardın barın kalap kettim gelette. Rahmat aytalı. Tilekteşpi sorusa dediğinizler, giyinki, kutuktuğu için sözdü Zaynap, Jekevisten Ulantalı. Мен бүгүн ушу 8 март майрамы менен өзүмдүн атымдан ички иштер министрликтин атынан, күзөт кызматынын кызматкерлеринин атынан чын жүрөктөн куттуктагым келет. Ар бир айымга узун өмүр, чың ден соолук, бакты таалай, ар бир айым, ар бир үй бүлөнүн бактысы, очогу дегендей, эч бир эне ыйлабасын, дүйнө жүзүндө согуш болбосун. Биз ички иштер кызматкерлери болгондуктан, мен 30 жыл иштегендин ичинде, элдер майрамдап жүрсө, биз кызматта болчубуз. Ошон үчүн кызматта жалаң биздин эр азаматтарыбыз болсун, аман болушсун, ушу ар бир эне өз балдарына менен, кыздары менен сыймыктанып жүрө берсин, бакты таалай, жакшылык каалайм. Ушу жаз майрамы бекеринен ушу бизге майрам кылып койгон эмес болуш керек. Жаркылдап жаз майрамы келгенде үйгө да кут кирет, ар бир үйдө кут, жакшылык. Биздин кыргыз элибиз өнүгө берсин, өсө берсин. Ушу биз ошого сүйүнүп жүрө берелик. Ар бир энеге, эжеге, сиңди, кыздарыбызга, неберелерибизге бакты таалай, узун өмүр, ден соолук каалайм. Рахмат айталы. Чындыгында сиздерге ыраазычылык айтабыз, анткени күн түн дебей дал ушул эмгек кылып, мынакей бүгүнкү күнү дал ушул эмгектин изирин көрүп отурасыз. Дал ушул сизге тагын турган сыйлоо, төш белгилер, ордендер, медалдарды көрүп мен да сүрдөнүп турам. Андыктан сиздерге таазим кылалы. Уруксат этиңиздер, кийинки куттуктоо үчүн сөз кезегин мынакей биздин чек ара кызматынын, медицина кызматынын полковниги, саламаттыкты сактоонун ардактуу ардагери биздин Гүлбахор Орунбаевна жекебизден. Саламатсыздарбы кымбаттуу кыргыз элим. Ошондой эле кыргыз элинин айымдары сиздерди мына жаркырап жайнап келип турган 8 март майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан, ошондой эле мен кызмат кылган чек ара кызматынын атынан сиздерди кызуу куттуктайм. Аялдар кызмат кылбаган тармак болбосо керек. Баардык чөйрөнү карасаңыздар, баардык жерде аялдар кызмат кылат. Ошолор тынчтыкты сактап турат. Ошолор дүйнөнүн сулуулугун сактап турат. Булар аялдар үйдүн куту. Деги койчу, эмне кандай сонун сөздөр болсо, биз аял кишиге таандык экен. Мына бүгүн майрам болуп, мына бизге дагы аябай көп-көп жакшы сөздөр сүйлөнүп атат, жакшы каалоолор айтылып атат. Ушул каалоолордун баардыгы кут болсун бизге, Кудайым кабыл кылсын ошонун баардыгын. Аял кишилер мисалы үчүн ошол эле патриот балдарды, ошол эле баатыр балдарды аял киши тарбиялап өстүрөт. Ал үй бүлөдө кичинекей үй бүлөдө
татыктуу тарбия берип, жакшы патриот балдарды тарбиялаганда ошол эле аял киши чек ара кызматын алсаңыздар, чек арада мисалы үчүн служба кылаткан, кызмат кылаткан балдарыбыз алар күндө баатырлык жаратат. Аларды дагы ошол эле жөнөкөй эле бизге окшогон аялдар тарбиялаган. Айта кетсем, мен өзүмдүн эле үй бүлөмдө эки балам чек ара кызматында, жолдошум да чек ара кызматында кызмат өтөдүк. Баткен жергесинде дагы кызмат өтөп келдик. Ушул биздин жетекчиликтин, биздин ушу президентибиздин колдоосунда акыркы жылдары аябай жакшы жаңылыктар болуп атат. Күч түзүмдөрүнө аябай чоң көңүл бөлүп, жакшы колдоолор көрсөтүлүп атат. Аны баарыбыз күбө болуп көрүп турабыз. Ушулардын баардыгы жакшылыкка буйрусун. Баягы илгертен келаткан сөз бар, баягы военныйларга эч кандай жумуш болбосун дегенчи. Демек бул деген тынчтык болсун. Биз эч качан иштебейли, бизге только баягы күндөлө мындайча айтканда, орусча айтканда построенияга туруп жүрө берели деген сөз да. Ошо баарыңыздарга ден соолук, тынччылык, эч качан жамандык көрбөйлү, жер жүзүндө тынчтык болсун. Баракелде, кандай сонун. Дал ушул Гүлбахар эжебиздин жолдошу да, эки уулу дагы чек ара кызматында эмгектенген экен. Демек сиздерди мыкты чек арачылар, үлгүлүү үй бүлөсү деп атап койсок аздык болбойт. Андыктан негизи мен айтып турмун, ушул үстүңүздөрдө эң сонун форма болсо дагы, бекем тартип болсо дагы, бирок жан дүйнөңүздөрдө аял деген назик сезим жашайт. Андыктан ар дайым дал ушул аял затына татыган бардык бакытка ээ болуңуздар. Бул гүлдестелерди чын жүрөктөн сиздерге тартып алабыз. Кабыл алып коюңуздар майрамыңыздар менен. Ajaipa baylandırgan dününü kanday gana jandar öttü dünödö kimi sanı ayal zatın süybödü ayal zatı süybödü silersin er kulağı uşul jaş olun ayal ene ayal ece ayal can boşundukta bugün kübüt uzak mezgil unutulmaz ömürde abulmayram ayaldardın mayramı andıktanı ayal zatı gönünde ayal zatı gönünde silersin er kulağı uşul jaş olun ayal ene ayal ece ayal can boşundukta bugün tübüt kanılgan.
сиздер жаш мезгилиңиздерде тоого чыгып, класташтар менен, баарыңыздар эмне теретилиңиздер? Өзгөчө болчу. Жаз мезгили келгенде. Жазындабы тоого чыкчубуз, албетте. Тергенде ми көп эле нерсе терчүбүз. Жөргөмүш терчүбүз, карагат терчүбүз, ышкын терчүбүз. Ышкын. Ушул туралы бир ыр бар эмес беле? Ишкын тергенде кайтсатаң уятта. Ошол болчу беле, ошол болмок беле. Тур айтасыз агай. Гүл терчүбүз, гүл, о, гүл, гүл жөнүндө ыр бар. Эмне деген ырлар бар болчу? Жоогасын терчүбүз, кызгалдак терчүбүз. Агай, агай, ушул жоогасын тууралуу бир ыр укпайлы анда. Угалы? Анда эмесе кабыл алыңыздар. Маданияттын мыкты кызматкери Фарида Карбосова жоогасын сиздер үчүн. Жанымда отурушкан эл агартуунун ателишиндеги Бүбүкан Жусупова эжекебиз жана кыргыз эл артисти, эл аралык өнөр академиясынын ардактуу мүчөсү Айзада Тумаковага жана ошондой эле 41 жылдан бери
троллейбус линиясында троллейбус айдап эмгектенген азыркы учурда ошол кыргыз Бишкек троллейбусунун мекемесинин чарба жетекчиси Бактыгүл Асаналиева эжекелерге кезек келип жетти. Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар? Майрамыңыздар менен кандайсыздар? Маанайыңыздар жакшыбы? Эмесе улуулашып сиздерден сөз күтөбүз. Кезек сиздерде. Саламатсыздарбы, баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктап кетким келет. 8 март жаз майрам. Жазында ушундай жакшынакай бир адамга жагымдуу жаздын ыргактары болот экен. Жаздын жылуу желинде ыргактардын көбү бар. Ал ыргакта эмне бар? Жердин бетин жылыткан сырдуу нурлуу күндүн ыры бар. Ал ыргакта эмне бар? Алыстан келген жел да бар. Адамдарды таң калткан сулуулуктун деми бар. Ал ыргакта эмне бар? Айдан түшкөн нур да бар. Ал ыргакта эмне бар? Тоодон келген жел да бар. Шаркыратма буусу бар. Жердин деми күчү бар. Жалбырактын үнү бар жарылып чыккан маалында. Ай жылдыздын нуру бар жалбырак үшүп турганда. Ал ыргакта эмне бар? Кой эчкинин сүтү бар жерге тамып турганда. Ал ыргакта эмне бар? Чымчыктардын үнү бар. Ал ыргакта эмне бар? Жердин деми күчү бар. Куй жылкынын сүтү бар. Жалбырактын жыты бар. Ал ыргакта үмүт бар. Ал ыргакта күтүү бар. Ал ыргакта жашоо бар. Ал ыргакта сүйүү бар дейт. Ой, баракелде. Ошондой эле адамдын жашоосунда дагы көптөгөн ыргактар болот экен да. Анан адамга эң керектүү ыргак бул сүйүү ыргагы экен, мээрим ыргагы экен, сезим ыргагы экен. Мен адамдарга, аялдардын баарына ушул жакшынакай ыргактарды каалагым келет да. Себеби сүйүү ыргагында турган адам көп алкактуу болот экен. Мээрим ыргагында турган адам дайыма күлүштүү болот экен. Сезим ыргагында турган адам ыраттуу болот экен. Жашоосу да ыраттуу болот экен. Көңүлү да ыраттуу болот экен. Ошондуктан мен ушу майрам күнү бардык аял затын, кичинекей кыздарды баарын куттуктап ушу күнүбүз менен, майрамыбыз менен, анан кийин ушундай жакшынакай адамга керектүү сүйүү ыргагын, мээрим ыргагын, сезим ыргагын жана башка ушундай көңүлдүү ыргактарды каалагым келет. Дайыма музыканын ыргагында көңүлдөрү шайыр болуп майрамдарды жакшы өтүп жүрүсүн каалайм. Ай, баракелде. Эмесе кезек сизде, Бактыгүл эже. Мына бүгүнкү келген жазгы майрам бардык адамзатка каалайм жакшылыкты. Бардык айымдарды, эң биринчисинен апамды айтат элем. Жалпы эле ошондой апаларды айтат элем. 8 март майрамы менен сиңдилерибизди, эжелерибизди, неберелерибизди, анан дагы келиндер дагы бар, келиндерибиз дагы ушу жаз майрамы менен куттуктап, үй бүлөдө ынтымак болсун. Жашообуз мына бүгүнкү жазгы майрамда болуп эле жашарып эле бардык нерселер жашала берсин. Жалпы эле кыздарды карасаңар кандай жаркырап бүгүнкүдө көргөн эмесмин. Кыш бүткөнү баары жакшынакай көрүнүп атабы. Баардыгыңарга ийгилик, ден соолук, үй бүлөдө ынтымак болсун. Самый главный эне аталар, аял заттар ыйлабасын. Ошол кааларым ошол. Сөз кезеги өзүбүздүн коллегага жетти. Эми өнөр адамдарына сөз келип атат. Урматтуу Айза дайым, сөз сизде. Рахмат. Мына карабайсыздарбы, жаз менен бирге 8 мартта кирип келип атат. Ошондуктан бүткүл дүйнө жүзү боюнча ушу аял затты куттуктап кетким келет. Биринчиден ушу биздин энелерибизди, апаларыбызды, эжелерибизди, сиңдилерибизди, жеңелерибизди унутпашыбыз керек. Кыздарыбызды. Анан азыр ушунча жакшы сөздөр айтылып атат, жакшы каалоо тилектер. Мен айтып кетерим, ар бир аял заттын жүрөгүндө чырак бар. Ошол чырак эч качан өчпөсүн. Эмне дегенде, үй бүлөлүк бакыт дагы аял заттан башталат. Тарбиял дагы балдар албетте аял заттан болот. Үй бүлөңүздөргө бүт баардыгыңыздарга
жакшылык гана каалайм. Ден соолукта болуңуздар. Жакшылыктардын үстүндө жүрө бериңиздер. Ушу мен да өзүмдүн апамды ушунчалык жакшы көрөм. Күнүгө сүйлөшпөсөм күнүм өтпөйт да. Ошондуктан бир эле гана 8 мартта эстеп өзүбүздүн апаларыбызды, энелерибизди ошол күнү гана куттуктабай, күнүгө биз сыйлап, урматтап жүрүшүбүз керек. Анан биздин жигиттерге, жолдошторубузга ошо айтып кетерим. Күнүгө сыйлап жүрүңүздөр. Аял затты. Рахмат, айтканыңыз келсин. Эмесе, рахмат, урматтуу айымдар, сиздерге дагы бүгүнкү майрамыңыздар менен деп мындай символикалык түрдө мындай гүлдөрдү берип койгонго уруксат этиңиздер. Майрамыңыздар менен кут болсун майрамыңыздар, арыбаңыздар, карыбаңыздар. Көз менен карап асырга, көңүлдү дайым жаз кылга. Кызыктар кылат өзгөчө, кылгырат текте балдырта. Тайманбай жашап турмушта, талашып көктү жылдызда. Суйкайып таңдай чыгышта, сулуулар чыгат кырызда. Биздин ала тонун кыздарай, биздин кыргыз элдин кыздарай, биздин ала тонун кыздарай, биздин кыргыз элдин кыздарай. Апа үйрүлөт да балага, эч бир кырдаал бутто салбай тарага, эне чамбайт ким болсо да баласы, өмүр тилеп батат сары санаага, баласы үчүн үйлөп отту чоң жагат, түнү менен уйку көрбөй ой багат, азыр дагы кара анымага кылып убайым да апам үйдө жол карап, табыл бастыр айран каймак майындай, көмөш таңга бышкан ысык нанындай,
koldorunun jılуулугу мээримдүү ошол бышкан нандын ысык табындай ата мекөң алыстардан дем берип айыл дестейим күндө бир маал термелип кандай гана бийик учсам канатым силер берген багыт менен сермелип ар күнүңүз өтсүн апа майрамдай ырыскы кут дасторконун жайгандай көлкүлдөсүн ар бир эне жүрөгү апам гана уют алган айрандай келди мына көп күттүргөн жашыл жаз айымдарга мүнөз окшош асыл жаз маанайыңар ачык болсун ар дайым күн түн өрүп күлбөсөңөр ачылбас бар болгула күндөй жаркы айымдар чарчап келсең ысык кызыл чайың бар кутту кайтып чоп эткиле жигиттер ар бириңди үйдө күткөн жарың бар баарыбызда бар эмеспи дос тууган кудай буйруп башыбызды коштурган көтөргүлө жакшы тилегир болуп болбосунчу ийсиз бакал бош турган сегиз деген санды бекер албаптыр бой мүчөсүн айымдарга арнаптыр бийлеп жатып оң кол менен мырзалар сегиз белин бурай кыса кармаптыр ар бир үйгө ырыскы кут шаң болсун башыңарга бакыт чачар куш консун эне эже карындаштар жубайлар гүл жыттанган майрамыңар кут болсун жаштык кезде күлгүн курак бүрдөгөн адам жоктур жүрөк туйлап сүйбөгөн көп акындар салыштырат тамшанып аял затын бажырайган гүл менен элестетип ажайып кооз талааны кыздар гүл да балдар болсо балаары ал аарылар гүлдүн соруп ширесин сызып жөнөйт үзүлгөнчө карааны уйгу туйгу учат тынбай аарылар табылса деп балдай ширин даамы бар комбой кеткен гүлдөр түңүлбөгүлө силерге да коно турган аары бар майрамыңыздар менен бу эне үчүн бала бир табылгысчан экен бала үчүн эне дагы табылгысчан экен а сиз энеңизге эмне белек бердиңиз эле эсиңизде калганы балалык кезде мектеп окуучу залда кезиңизде апаңыз олтурат эми эмне мектептик окуучулук кезде открыткадан башка эмне берер колуман эчтеке келчү эмес да открытка берчүмүн мына биз дагы ушинтип апабызга атайын тоодон гүлдөрдү терип келип кубанчубуз ооба өзгөчө жаз мезгилинде тоодон сонун байчечекей гүлдөрүн терип келип апабыздын башына таа жыгылып кандай сонун күндөр өттү мен деле ошентчүмүн мына эми биздин республикабыздын эмгек сиңирген артисти Абидин Темиров агабыз апасына сонун ыр жазыптыр бирок залда олтурган жана кыргызстанда тили көрүүчүлөрүбүздүн жалпы апалардын урматына дал ушул чыгарма гүлдесте болсун коомдук биринчи канал жана маданият тарых тил телеканалы менен биргеликте жалпы айымдардын эл аралык майрамына карата сонун концерттик программабыз уланууда ал эми менин эки жагымда олтурган биздин сүйүктүү айымдар мынакей ар бирибизге билим берип чектелбестен мээримин төккөн эл агартуучу мыкты мугалим биздин Кошоева Бурулы жекебиз кош келдиңиз жана сол тарабымда болсо дүйнөнү эки чыңгыз багынткан бирөөсү калем менен бирөөсү кылыч менен дейт дал ушул улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов атабыздын жана кино актриса Таттыбүбү Турсунбаеванын скульптурун тургузган маданияттын мыкты кызматкери скульптор сүрөтчү биздин эң сыйлуу Маматова Тамила жекебиз келип отурат кош келдиңиздер сиздерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз майрамыңыздар менен жалпы биздин сүйүктүү теле көрүүчүлөргө дал ушундай сиздердей мыкты инсандардан каалоо тилек болсун келиңиз урматтуу айымдар жана эжелер апалар энелер баарыңыздарды келе жаткан 8 март майрамыңыздар менен куттуктайм эч убакта дүйнөбүздө элибизде эч убакта согуш болбосун дайыма ден соолугуңар болуп мээримиңерди төгүп эле күлүп жайнап эле дайыма балдардын неберелердин урматын сыйын көргөн бактылуу энелерден болуп жүрүшүңөздү чын жүрөктөн каалайм рахмат айта алат баарыңыздарды ушул бүгүнкү 8 март майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм ар дайым бар болуңуздар ар дайым жүзүңүздөрдөн күлкү кетпесин урмат сыйга бөлөнүп жүрө бериңиздер чоң рахмат
Рахмат айталы. Сиздердей мыкты эмгектин үстүндө жүргөн айымдардын ортосунда отуруу мен үчүн да сыймык. Сиздерге да бекем ден соолук каалайбыз. Чалаң ийгиликтер болсун. 8 март майрамыңыздар куттуу болсун. Ушундай жакшы маанай менен алга карай сапарлайлы. Бизден сыйлоо конокторубуз бокс боюнча спорттун чебери жана эл аралык даражадагы калыс Жамиля Боркоева жекебиз келип отурат. Жана жаачы эл аралык даражадагы спорт чебери биздин Асель Садырова жекебиз жана биздин эң мыкты ар дайым Бишкекти көрсөтүп, Бишкекте мынакей сонун тазалыкты кармап турган биздин эң сыйлоо, эң татынакай тазалык кызматкери Гүлнара Маматкулова жекебиз келип отурат. Кош келдиңиздер. Майрамыңыздар менен. Сиздерди ушул куттуу жерден көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Ар дайым жүзүңүздөрдө жылмай болсун. Сиздерден бисмилла дегенде жакшы каалоо тилек угалакана келиңиздер. Саламатсыздарбы кыргыз элим. Мына бүгүн биз жадырап жайнап келген жаз майрамын күтүп отурабыз. Мен эмне демекчимин? Дүйнө жүзүндө эч качан соғыс болбосун, ар дайым тынчтык орносун. Эч качан жаман оорулар болбосун. Ошондой эле ак ийечек энелерибизге, эжелерибизге, сиңдилерибизге жана кыз келиндерге мен 8 март аялдардын эл аралык майрамы менен куттуктаймын. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр. Эч качан оорубаңыздар. Азыр ушул учурда
жумуш, ар кандай жумуштарда иштеп жүрүшөт кыз келиндер баары. Иштебеген иш жумуш калган жок. Ошон үчүн мен кыз келиндерге калуум, эч качан чарчабагыла, кайраттуу болгула, дайыма алга. Баракелде атам. Айрамыздар менен баарыңыздарга. Болчабалар болсун. Биз да чын жүрөктөн тилектешпиз, тилегиңиз кабыл болсун дейли. Аны эмесе кийинки жакшы куттуктоочу сөздү биздин жаачы эл аралык даражадагы спорт чебери, мамлекетти көтөргөн бул маданият менен спорт дейт. Андыктан биздин эң татынакай эжекебиз Асель Садырова эжекебизден каалоо тилек болсун. Кош келдиңиз. Арбаңыздар. Баарыңыздарды кирип келген жаз мезгили менен куттуктайм. Өзгөчө жаз мезгили келген менен айымдарды ажарлоо, сулуу, назик адамдар айымдардын дагы куш майрамы келип калат. Баарыңыздарга ден соолук каалайм, узун өмүр, бакты талай, ойлогон ой максаттарга жетип, дайым маанайыңыздар жарык болуп, асманыбыз ачык болуп, тасмалыбыз мол болуп, токчулук гана болуп турсун, дүйнө жүзүндө тынчтык болсун. Спорт тармагында айымдардын дайыма ийгиликтери бийик болсун. Дайым кыргызымдын желегин желбиретип, чоң-чоң максаттарга жетип, кыргызымды даңазалап гана жүрө бергенге салым кошо берсин. Баракелде, рахмат айтам. Рахмат айталы. Анда эмесе келиңиздер, кийинки куттуктоочу сөздү бокс боюнча спорт чебери жана эл аралык даражадагы калыс биздин Жамиля Боркоева айым куттуу студиябызга кош келдиңиз. Саламатсызбы? Рахмат чакырганыңыздарга. Урматтуу айымдар, майрамыңыздар менен куттуктайм. Ар дайым жакшы маанайда болушуңар менен тилектешмин. Жана ушу дүйнөнүн бүт жакшылыктарды силерге каалайм. Рахмат. Сизге рахмат айталы. Биз сиздердин ушундай жылмайган жүзүңүздөрдү көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Дал эле болсо ушул сулуулугуңуздарга аз да болсо дагы көрк болсун деп коомдук биринчи канал жана Маданият Тарых телеканалы менен биргеликте сиздерге арналган бир аз болсо маанай көтөрүңкү сонун гүлдестирибиз бар. Чын жүрөктөн кабыл алыңыздар, биздин кыргызстан айымдары бар болсун дейли. Бул гүлдестелер сиздерге жана бул кол чабуулар сиздерге. Thank you.
sanın geçine çaldırıp karayım gözümü bana ket kılmasan erken başkanın biri düşünür
Жаныбектеген жигит бир күнү айылынан кыз жактырбай таласын токоюн аралап келе жатса, алдынан бир сулуу кыз чыга калат. Көрөрмөн эле алиги кыз жигиттин көзүнө кандайдыр ысык көрүнүп, өзүнө жакындык бардай сезилет. Унчукпай кете берейин дейт, кеткиси келбейт. Кандайдыр бир күч жигитти жибербейт. Туруп калышат, бирин-бири карап, жигиттен кыз, кыздан жигит уялат. Кызыл тазыл жайдын күнү ар түркүн куштун үнү эң эле уян көрүнөт жигитке алиги кыздын түрү. Бардык көрүнүш жаныбекең орток. Жаныбек кыз кетпесе экен деп коркот. Кетем десе кан токтотот. Муну ошол замат жаныбегенен эки жагын карап койнунан комузун алат. Кызды сынамакка атайдын кыз кербезин чалат. Черт болуп караса күлүп коёт да жигитти карап мындай дейт. Жакшы комузчу тактап чертет, өз татын мактап чертет. Жаман комузчу аттап чертет, өзүн өзүн жактап чертет. Жакшыдан өлбөс өрнөк деген, өлбөгөн бирин-бири көрмөк деген, жаман кетсе келбейт деген, жакшы нерсе өлбөйт деген. Азыр сизге токтогулдун чоң кербезин чертип берем. Мунчалык асылып калдыңыз керек намыс. Жеңсең бетиндеп күн, жеңилсең сенделбей кеткин деп кыздын кайрып турган жерде. Kulak salıp ugup türey oşon atandan kalgan ey kuşul Alban türkün akıl söz aytıp ötkön ey toktogul Erçip çıkkan artından ataktu kalık ey yalım kul Aşıkkan kala de uyatkanan oşon abayla jigit ey sabır kıl
Bar bolso jege tönörüng önörüngdün ey görümün. Kız bütköndüm bardığı çirkin meni süye toy debegin. Gezegindi beremin ey jigitge ketip çatat debegin. Jigit kızın oğun emes ekenin baykayt, içinen başın çaykayt. Jegin gayra türet, jigit ırga giret. Kadimki aydar alın oğun nasılat kız turat karap. Karındaş adam bul bas jangıl bas tan bas sıyla bas nar bas bay beri bas o kayrancaş kayrancaş. Ey sulu karındaş erkek terge tangalba göğülüngdü gökülöt gökürüktü jambarda jamandardan alıs çür ait bütküs armanda. Ey sulu karındaş kapı bul bas sözümü gelbesen sulu özümü göründün nege gözümü birge var sulu üyümün o dinle dinle. Ey sulu karındaş, men de sende jaş bala, altın başın barından aldırbayım başkağa, taştep ketsen ölgünüm sıranam taştay görbögün. Ey sulu karındaş, altı bölme tam bar, atadan kalgan bağım bar, şarakkan sunun boyunda, keng talastın boyunda, suna koy sulu kolundu, men jaydım saka torumdu. Ey sulu karındaş, bir üyde olu teki baş, enemden korku bölünüm, görü jakın törünün, kaneköy sülö jaş sulun degi kanday jigit görünüm. Деп черт болуп караса, кызын өңү сумсайынкы көрүнөт. Айшпайлам аны сенде кетерсемби деп, өзүнө акыл салгычо болбой, үкүсүн жерге желпилдетип, шакектерин жалтылдатып, комузун колуна алып, кызын минтип жооп берип турган жерде. Дүйнө жайын кос койсун, келин кыз көрсөң боздойсун. Сүйүнүн жайын кос койсун, сүйөмүн деп боздойсун. Сүйбөй турган ким экен, сүйүнү билбейт окшойсун. Канаты сүйүн адамдын, канаты болбой жамандын. Сүйүдөн дүйнө жаралды, сүйүдөн эл жүрт таралды. Сүйүн ылгай турмушту, жакшы менен жаманды. Жаштык кести костойсун, жакшы билбейт окшойсун. Жарытып айткан сөзү жок, жалынып жатып боздойсун. Зордук менен сүйдөйсүн, ай сүйбөгөн кызды тилдейсин. Жаштыгыңа кабылып, жактырбаса тарынып. Эртеңки менен иши жок, эсиңе келбейт карылык. Кызды үйдө чуркайсын, ай дубанадай агырып. Өлөмүн деп жулунба, өлүп ой чынында өнөрүң болсоң өргө чап өзүңөн өзүң жыгылба сүйбөгөнгө жабышпай сүйүүнүн отун тамызба туур элең үйгө жүр дейсиң сени мен жигит ким дейсиң бир кайнатым чай ичем аялым бар үй дейсиң кубанам дейсиң сен күлсөң ыйла бирбе мен күлсөм акылмандар кеп айтат абайла кызым деп айтат ала көдүн жигиттер алжыгандар деп айтат андай деп эм сени мен ай ким болосуң дегисен ажылдайсың тим эле аты жөнүң ким эле атымды сурап билбейсиң ананым үйгө жүр дейсің талада жаткан кыз бар бе тамаша кылба кыздарды көкүрөгүң асмандай көйрөңдөнүп басканда дүйнөнүн жарымы кыз келин жигитмин деп мактанба элиресиң жөнү жок эки көзүң асманда ар кимдин алган жары бар жашы да бар кары бар сүйбөгөнгө сүйкөнбө сүйүүнүн түрдүү жагы бар чын сүйгөндүн багы бар ай намысы бар алы бар эркекмин деп мактанба энел сени даң эне тапканда аял алып коркутуп кубанба бүлө бакканга кээ бир кыргыз кубанат ыйлатып кызын сатканга сага айтпаймын жаш бала бул айтканым башкага эскиден калган адамдар бул заманга маскара эсиң болсоң эл жигит ай эскилекти жактаба сөз келтирбе кыргызга кыргыз эл жыргал турмушта толуп жатат көөдөндөр сүйлөшүп бүтпөс бир кызга андайган өлсөм барбасмын ай сүйгөнүмдү чамбасмын энемден коркпой бөлүнөм көрү жакын төрүнүн деген ырдың ырдадың уялбай ырдап турганың ак сүтүн эмген эненин аң акылы жок курганың
Orup bir kalsan götürüp cürgün direnin götürüp Uğup dur sözü tentekim sorgun dursun emçekin Maktana verme caşını bardığı gelip başına Altı bölmen aktamın al cerdeki bakşağın İyile valgan uğusun bu atenengdin tapkanın Aylında kızlar yolu boyu tokoydu tentek baskanın Koşun uzakan aytamın kişeken siz baykadın Kolga tüşör beken deyip narı veri çaypadın Soğunun cigit görün dep men hatenemen aytamın Özümdün atım gül bayrağın izdesen mende gül gayda Ömürdün susun tokta tutup tokta o yakkan susayda Suya albaymağa yayılığa sumsayba cigit sumsayba Irda pütüp kız koşun istep kolun sunat Koşun istep kolun sunsa cigit kolun ber albay Kızdın gözünden gözün ala kaçat Oşanda cigit öz içinden oylanat. Uşul sulunu emir jolu mereyin. Uşul jol jıgılsa mele gete vereyin. Andan görekçe tokta guldun okuçu korgol degen bar ele. Oşanın oğununa salıp dağ ırdap kureyin dep mintip ırdap durgan jerde. Ana jayın qosqodum ey çirkin gelin qısqana görsəm bozdotdum ey sulu gül bayra söz tavılbayt mındayda sensiz mende gün qayda bül özündə gül qayda aq bulut tay qalqıldap köçüp jatat balaldıq samolyot toy savaldıq ötüp jatat balaldıq bala oydun turbasın ikinci bala qılbasın sezip jatat balalıq ey asmandayım ey jarıq günüm ey jazgı düdüm jeter beken ünüm men jetim sile düdüm Karındaş toğ gülünde kızlar Ey çirkin tolukup bir gana cüreksiz daday Ey sulu germe kaş Oy büyük boyu basa Kırdaş murun kara çaç Cavuş çat dep kaçpağın Cakş görüp tapkanım Enemde caman gürüm dep ben sınava aytıp jatkanım Gördüm hele bir kızdı Enen var dep kaçkanın Aytıp bütküs berekem Aylan ayın nenekem Sol bastayrı gülükken Enesi menen nelekken Jarkıratıp düğünögü Alıp bilgen enekem Ay menen gündü görü gözüp Bağıp bilgen enekem Kuvat bilgen deneke Ömürdün tüdü enege Sınaymın dep men seni Özüm kaldım cemege Kara kaşım Gözün aktı yaşım Kara gözüm bir kan terbe gönül Bekirge kana kılban ökünü Çey çirkin tavuğuz izde vanın özü büs Ey sulu möl mölüm Degi sen de görüp ötüm Aptıga tüşüp başında Atımda aytıp erip edim Bulu verit canlıç Cazıla verit tarınış Özümdün atım canı ök Canı öktüm malı göp Tam ekiminen apiyma Aydap salgan dağı göp Gıncerlerde kontorup Buzup çatkan canı bek Tiyatrda sozulup Irdap çatkan canı bek Koğuz kulu üylördü Sırdap çatkan canı bek Seketi menden kaçpağın Sen bolun benim tapkanım Kolkunu todoy mezgildin Odarılıp jatkan Can salatay vaskanım eskili kura baştadım Mekenim mağa güç berim mezgille murun attadım Tespolgun ucağışı bir ölümden başkanına Kızıl gülüm oğayla tülüm Kağılayın soğulayın Soksoy oyun Jok oluyun Davay çıkan eken Ökünmeyim ötkün gök harap Ay balkim ömür
ушундай эртеңди ойлоп кермелеп негедир издеп эленем чиркин бул жалган өмүрдө бактылуу күндөр келер деп аяттын өмүр ушундай
Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар, сиздердин эл аралык 8 март майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Сиздер бар, биз бактылуубуз, сиздер бар, баарыбыз бактылуубуз. Сиздер бар жерде жылуулук бар. Айымдар эч качан муңайбасын. Сиздерди жалпы брокерлердин атынан жана өзүмдүн атынан куттуктайм. Саламатсыздарбы, бүгүнкү жаз майрамыңыздар менен бүттүк аял затын куттуктайм. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Саламатсыздарбы, сиздердин бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Ден соолукта болуңуздар, эч качан оорубаңыздар, аял заты сулуу болуп жүрө бериңиздер. Кетим жөн эместер жолуккан серпилип сен деп күйүп турамын суугайган жубай болчу жолукчан сүйүнүп турам угуп чогуңдан сүйүнү сездим кармап колуңдан сыргатпай жаздым болгон сезимди сырдашкан жубай болчу жолукчан гүл күмү себепсин күн айдай керексин мен үчүн жаралган бажек кесбелексин сезимге себепсин сен мага керексин бактыма балага сен балу белексин тып түйүндө баланын жытын жытта бир көбүз бакыттын оту жансын үйүмдө санаган мени жаным салбачы бул сапар колум сунам кармачы биз күткөн өзүр мендер келди окшойт бир гана жылы сөзүң арначы күлкүмө себепсиң күн айдай керексин мен үчүн жаралган бажек кесбелексин сезимге себепсин сен мага керексин бактыма балага сен балу белексин
Негизи урматтуу айымдар жана мырзалар, мына ошентип биздин концертибиз аягына келип калды. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Ар дайым сиздер үчүн эң сонун ырлар, эң сонун гүлдөр, эң сонун каалоо тилектер. Мына ушундай сонун концерт. Коомдук биринчи телерадио берүү корпорациясы жана маданият, тарых, тил телеканалында болду. Демек ардактуу телекөрүүчүлөр, айтылган ар бир каалоо тилек орундалсын. Жаратканым бөйдө кырсыктан кыргыз элин алыс кылган болсун. Ар бир үйдө наристенин күлкүсү жаңырып, айымдарыбыздын билегин түрө иштеген тамактары бышып, очогу боркулдап кайнап турсун. Дагы бир жолу сиздердин кирип келген 8-чи март майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Коштошуунун артында жолугушуу бар экенин унутпайлы. Дагы бир майрамдык концерттерден жолугушканга чейин сак саламатта туруңуз.